Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары. Там издеп жүргөн бир туугандар, мен сиздерге жакшы там сатка чыгып жатат. Пол подвалный 7 сот участогу менен бардык шарты менен. Басында арзан айтып жатат, дарыйына көңүл буруп коюңуздар. Мынакей центрде, мындайча айтканда, парктан эски архитектураны билесиздер баарыңыздар. Ошо менен киргенде эле, мына трассанын боюнан бир 150 метр киргенде эле, ушул Комсомольский озерону көрүп атасыздар. Стадион, мындайча айтканда, стадиондун повороту. Ушул поворотко келип такалганда эле, Комсомольский озерого такалганда эле, оңго бурулганда, мынакей ушул биринчи үй оң жак бетте, сол жак беттеги ушул бышкан кыштан подвал менен бардык шарты менен ушул үй сатка чыкты туугандар. Видеодон алыстабаңыздар, мен сиздерге бардык маалыматтарды так айтып берейин. Сиздерден сураныч, ошо лайк басып колдоп коюңуздар. Жана биздин каналга катталып коюңуздар, коңгуроону басып койсоңуздар, биздин ар бир чыгарылыш сиздерге жетип турмакчы. Мынакей кирдик туугандар, караңыздар. 7 соток экен. Кененин көрүп атасыздар, бышкан кыштан. Айнектерин баары пластик. Эшиктин кененин көрүп атасыздар. Киргенде эле ушул сол жак бети гараж экен. Гараж. Биринчи мен сырт жагын тартып берейин, андан кийин үйдүн ичине кирмекчибиз. Гараж бүткөндөн кийин бул жагында караңыздар. Тапчан. Тапчанын көрүп атасыздар. Андан кийин бул жагы очоккана. Мынакей очоккананы көрүңүздөр. Андан кийин бул жагы склад, отункана. Бул жагы туалет экен. Туалет мен силерге тартып берип коеюн туугандар. Туалети жабык экен, негизи туалет ушундай болуш керек. Бул дагы бүт септикке агып кете тургандагыдай кылып, мына ушундай негизи туалет болуш керек чынында. Бул жагында сарайы. Үстүнкү этажында чөп жыюучу стеновал менен огородунда кененин көрүп атасыздар. Амабактары бар экен, шабдалы бар экен, жүзүм бар экен. Бул жагы подвалы. Мынакей подвалы. Иш жагын тартпай эле коеюн, анда эмесе үйдүн ичине киребиз. Бисмиллахиррахманиррахим. Киргенде эле бул жери пластик менен жазалган, бут чечер. Киргенде эле мына чоң холду көрүп атасыздар. Холду көрүп атасыздар. Бул жерде кол жуучу раковина. Холдун размери менимче чоң экен, 7ге 6. Бир 40 квадраттын айланасында. Бул сүйлөшсөңүздөр ушул эмеректер менен калтырышы мүмкүн. Холдон бул жакка киргенде эле бул жакта газовый плита турат экен. Бул жагы кол жуунучу раковина өзүнчө, туалети өзүнчө. Ваннага бул жагы мынакей душевой экен. Көрүп атасыздар, Туалети өзүнчө, буну да эске алып коюңуздар. Парой отоплениясы бар, ток менен, от менен. Андан кийин бул жакка киребиз, бул жак мына детский спальни. Бул жол менен 3-кө 4. Бул жакка дагы спальниге кирип кетет экен. Мен көрүп атасыздар. Бүт мындайча айтканда натуральный шыбак менен, мындайча айтканда дышивший деп койсок да болот. Кээ бирлерге мына ушундай үйлөр жагат, бая натуральный үй издегендер дагы жок эмес. Андан кийинкиси бул жагы зал. Мынакей залдын дагы чоң көрүп атасыздар. Залдын дагы размери менимче 5-ке 6, бир 30 квадраттын айланасында. Үйдүн жалпы аянты болсо 11-ге 9. Болжол менен 100 квадраттын тегерегинде мына ушундай мен силерге тартып бердим.
Туугандар, анда эмесе баасына келейли. Баасын 2.650.000 деп сурап жатышат. Кызыккандар болсо төмөндө номерге чабасыздар. Да баасын сүйлөшүп түшүрсө болот. Варианттар болсо сунуштап көрүңүздөр, унак алмаштыруу же болбосо кандай. Бул районду да эске алыңыздар туугандар. Бул ушу центрде, мындайча айтканда, жолдун асфальтын көрүп атасыздар. Бул үй мага туугандар негизи жакты. Району да жакты, үй дагы жакты мынакей. Ушул там кимге буйруса дагы менимче өкүнбөйт, жакшы там. Урматтуу туугандар, кийинки чыгышка чейин сак саламатта болуңуздар. Биз дагы сиздерге тамдардан да тартып берип турмакчыбыз. Болгону сиздер лайк басып колдоп туруңуздар.